Мен Иманбаев Турсунбек Нуркамилович, Жети Өгүз айыл аймагынын айыл өкмөт башчысы болом. Мына бүгүнкү күндө биз ПОДР аркылуу бир проектибиз болуп атты эле. Малды, асыл тукум малдарды жана ушул асыл тукум малдарды тоютун даярдоо боюнча иштерибиз жүрүп атты эле. АРИС аркылуу жүргүзүлүп атат бул. Анан бүгүнкү күнү биз ошол проектинин алкагында жүрүп аткан иштерибиз боюнча бүгүнкү күнү биз Агро Түрк компаниясы менен келишим түздүк элек. Ошол сеялка алуу боюнча жүгөрү сепкен. Бүгүнкү күнү ошонубуз келип, элдин маанайы өтө жакшы. Биздин кыргыз өкмөтүнө, ошону жасатып аткан ПОДР проектисине жана ошол менен ишти жүргүзүп, бизге бүгүнкү күнү окутууларды дагы жүргүзүп берип аткан АРИС компаниясына дагы элдин атынан ыраазычылык билдирем.